Super Info'nun жаңы санында. Ажонун ата-бабалары Баткенден чүйгө кантип келип калышкан, өлкө башчынын теги тууралуу иликтөө. 24 жаштагы кыз үшүк алган эки бутун кестирип, азыр барарга жери жок жүрөт. Бут кийимдердин жаңы түрлөрүнөн баш айланат. Алар кандай кийим менен жарашат? Кантта 2 жашар кызды ит талап көз жумду. Иттин эси жоопко тартылабы? Non-stop дуэтинин ырчылары Максат менен Чолпон. Урушканыбыздан жарашканыбыз бат. Кээде таарын ичибиз бар экенин унутуп да калабыз. Гезитти ысык кесимде окуп, ырахат алыңыз.